Гүлмира, Камчыбек, Малика, Батырак, бүгүн бизде көп иш бар. Тез-тез чыккыла. Ата, мен даярмын. Мен дагы, атаке. Кымбаттуум, базарга чыгып азык-түлүк алуу сага кыйын жана түшүктүү экенин билем. Анын үстүнө бул сенин жалгыз демалыш күнүң. Ошондо гана сен жумуштан бошойсуң. Мага караганда акча салган капчыгыма бул күн түшүгүрөөк чыгар. Сен эмнеге мынча кармалдың? Мына эч нерсени унутуп калбаш үчүн тизме түзүп жаттым. Бирок баары бир деле жазгандарыма караганда эстен чыгарып койгондорум көбүрөөк болду окшойт. А бул колуңда кармап турган баштык эмне? А, нандын жана кечеки калган тамактын калдыктары. Анан адатыңча болгондой сен муну таштанды кыргытасың да. Бул окаттын бардыгы таштандыга күнүгө кыргытылат. А бирок ошол эле кезде бир сындырымдан таппай ачка жүргөн адамдар бар да. Бул нерсе ысырапчылык эме анан эмне? Мен эмнени унуттум бол экен? Мен дагы эмнени унуттум? Жанатан бери сенин убактыңды алып жаткан бул эмне болду экен? Сатып алайын дегендерим көп нестен чыгарып жазбай калыптырмын. Оо, бул тизмедеги нерселер төрт адамдан турган үй бүлөгө эмес эле, бир айылдын элине жетчүдөй го. Кымбаттуум, сенин аялың базарга чыгып бир нерсе сатып алуунун чоң адиси эмеспи? Эч кабатырланба. Ананчы, бул тизмедеги көп нерсе сага кереги жок да. Бүгүн кереги тийбесе, эртең кереги тиер. Эртеңки күнү керек болуп калат деп көп нерсе сатып алабыз. Бирок ал буюм оокаттарыбыз көпчүлүгү аларды колдонгонго чейин эле бузулуп кетип жатпайбы? Эртеңки күнү жашайбызбы же жокпу аны бир кудай билет да. Анын үстүнө базардагы оокаттар күнүгө жаңылып турат. Бизимиз болбочу? Андан көрө сатып алууну баштайлы. Эмне үчүн биз керектүү гана нерселерди албайбыз? Бул ысырапчылык эме анан эмне? Эй, бул ысырапчылык болбосо анда эмне? Мени тойгузган жана ичирген, ушул ырыскыны берген Аллахка мактоолор болсун. Дагы жейсиңби, Камчыбек? Жок, апаке, мен тойдум. А сенчи, Малика? Ой-ой, мен башка жей албайм, апа. Менин ичим азыр жарылат. Жет, Гүлмира. Сен буларды өлтүргүң келип жатабы? Аллахтын элчиси сага Аллахтын саламы жана ырайымы болсун. Айткан, курсак адам баласы толтурган эң жаман идиш. Өзүн сакташ үчүн адамга бир эле үзүм тамак жетиштүү. Ал эми зарыл учурда ашказанды үч бөлүккө болсо болот. Бирөөсүн тамакка, экинчиси суусундукка, үчүнчүсүн абага. Аллах таала айтат: жегиле, ичкиле, бирок ысырап кылбагыла. Ал ысырапкорлорду жакшы көрбөйт. Эми эмне? Бул даамдуу кымбат тамактын баарын таштап салайлыбы? Асага бул тамактын баарын алганга эмне түрткү болду? Аллах ысырап кылган адамдарды жакшы көрбөйт. Аллахтын сүйүүсүнө жетүүгө ысырапчылык чоң тоскоолдук кылат. Мунун баарын сатып алып мен чектен чыкты деп ойлойсуңбу? Сен бир эмес, эки жолу чектен чыктың. Биринчиси төрт кишиге деп, бирок он адам жей турган тамакты сатып алганыңда. Экинчиси мунун баарын колдонбой, таштандыга таштаганыңда. Мен бул жасаганды ысырап деп эсептейсиңби? Ооба, азыр жана ар дайым кылып жаткан иштериңди айтып жатам. Аллах айткан: ысырап кылбагыла. Чындыгына ысырапкорлор шайтандын бир туугандары. Ал эми шайтан өз робисине шүгүрсүз. Чындыгында ысырап кылуучулар бул шайтандардын бир туугандарыбы? Шайтандын бир туугандары булар шайтан сыяктуу ысырап кылгандар. Алар шайтандын сүймөнчүлүктөрү жана жолун жолдоочулары. Шайтандын бир туугандары ага окшош шайтандар. Мындай окшошу эң жаман. Эмнеге Аллах ысырап кылуучуларды шайтанга окшош турган? Себеби алар шайтанга окшош ысырап кылат же аны менен чогуу тозокто болот. Ысырапкорлор да тозокко киреби? Аллахтын мээримине шүгүрсүз болгондугу үчүн, тоң моюндук кылгандыгы үчүн жана мал мүлкүн Аллах ыраазы болбогон нерселерге жумшаганы үчүн алар жазасын алышат. Кимде ким өкүнүп тобо кылса, Аллах аларды кечирет. Аллахтан кечирим сурайм. О Кудай, бизди шайтандар менен чогуу тирилте көрбө, шайтандардын жамандыгынан бизди сактай көр. Жана да Аллах бизге байлыгыбызды үнөмдөө жана шарият көрсөткөн жолдо сарптоону буйруду. Ысырапкорлукка тыюу салды. Бирок Аллах сараң болбоону Куранда айтат эмеспи? Эки колуңду мойнуңа таңылгандай кылып алба. Демек, бир нерсеге сарптоодо сараң болбош керек.
А эмне үчүн сен аятты жарымына чейин эле окудуң? Бул аяттын экинчи бөлүгүндө Аллах айтат: ошондой эле колуңду биротоло ачып жибербе, жек көрүндү жана куржалак болуп каласың. Ооба, сен туура айтасың. А бул аяттагы ачып жиберүү сөзү ысырап кылуу жана чачуу дегенди түшүндүрөт. Чачып ысырап кылуу тескериси сараңдык. Жек көрүндү жана куржалак дегени кандай? Бул болсо колундагы байлыгы эпсиз жок кылган үчүн адам жек көрүндү болуп калат. Ал эми куржалаксыз калуу бул байлыгын сарта албай жана мүлкүн башкара албай калуубу? Чындыгында ысырапкорлукту Аллах жаман көрөт. Ошондуктан Аллах бизге акчаны сарптоодо ортомчулукту кармоонуну буйруду жана ал нерсени мусулмандар үчүн адат салт кылды. Ошондой эле Аллах сараңдыкты жана ач көздүктү жаман көрөт. Жана да Аллах таала айтты: алар эгер садака берсе, ысырапчыл да болушпайт, сараң да болушпайт, ушунун ортосунда турушат. Сараңды кылуу жетишээлик деңгээлде сарптоо деген маанидеби? Бул аятта ырайымдуу Аллахтын чыныгы кулдарына тиешелүү болгон сапат баяндалат. Бул мал мүлктү садака кылуудагы ортолукту карманып, ысырапчылыктан да сараңдыктан да сактануу. Колунда жок муктаж болгондорго көп садака берүү ысырапчылык болуп эсептелеби? Чындыгында ысырапчылык Аллах нааразы болгон нерседе гана болот. Аллах ыраазы болбогон нерсеге мүлктү коротуп ысырап кылуу бул арам. Ал эми кимде ким Аллахтын жолунда малын сарптабаса, ал ач көз сараң болуп эсептелет. Демек, биздин дашообуз бул ысырапчылык. Тамак ашка, кийимге кетирген чеги жок көп чыгымдар турбайбы? Биз акчаны тигил жакта да, бул жакта да себептүү жана себепсиз кылганбызбы? Билсең, биз мунун баары үчүн суралабыз. Аллахтын элчиси ага Аллахтын ырайымы жана саламы болсун айткан: акыр кыямат күнү адам төрт нерсеге жооп бермейинче ордунан жыла албайт. Жашоосун кантип өткөрдү, илимине кандай амал кылды, байлыгын кандай таап, каяка сарптады жана ден соолугун кандай колдонду? Атаке дагы эмне деп айткан? Дагы пайгамбар ага Аллахтын ырайымы жана саламы болсун айткан: жегиле, ичкиле, садака бергиле, кийингиле, а бирок ысырапкорлукту жана текеберчиликти аралаштырбагыла. Текебердик менменсинүү жана мактануу. Ата, ысырапкорлук кандай болот? Мал мүлктү сарптоонун үч түрү бар: арам кылынганы, парз кылынганы жана уруксат берилгени. Биринчиси арам кылынганы, байлыкты арам жолго жумшоо. Демек экинчиси шарият парз кылган нерселерге жумшоо, мисалы зекет жана садака. Ал эми үчүнчүсү уруксат берилген нерселерге жумшоо. Адам өзүнүн абалын жана капчыгына жараша байлыгын сарптаса, бул ысырапкорлук болуп эсептелбейт. Мисалы керектүү нерселерге гана соода кылуу. Же бир муктаждыкты чечүүгө акчасын жумшоо. Ысыраптын түрлөрү көп. Мисалга айтсам, буюмдан эч кандай пайда албастан аны жараксыз кылып калтыруу, ока ташты, нанды башка бирөөлөргө бербестен бузулганча коюп коюу, курсагы тоюп турса да жей берүү. Лукман баласына мындай деген экен: балам, курсагың тоюп турса да анын үстүнө жебе, ашкан тамакты өзүң жегенден көрө итке бергениң жакшы. Апа, сиз уктуңузбу? Камчыбек, бул ысырапкорлук экенин апабыз билген эмес. Уктум балам, уктум. Мен жасагандарым үчүн аябай өкүнөм. Орунсуз жок кылуу жана ысырапкорлук үчүн Аллахтан кечирим сурап тобо кылам. Гүлмира, угуп жатам кымбатым. Мындан ары базарга чыкканда өзүбүзгө керектүү нерсени гана сатып аларыбызга мен ишенем. Шайтандын бир туугандарынан болбой, өзүңдү бардык жактан ченемдүүлүккө тарбияла. Кымбатым, мен сага чын жүрөктөн сөз берем. Мындан ары бардыгын ченем менен колдонуп, ысырап кылуу менен коштошом. Аллах сенден ыраазы болсун, Гүлмира. Mm-hmm.